Ассалому алейкум, Сузак Ньюс каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 2-июнга карата акча алмаштыруу баалары менен таанышып өтөбүз. Анда эмесе сиздер лайк басып, колдоп койсоңуздар, биз сиздерге баалар көрсөтүп баштайлы. Бакай банкта доллар 81, рубль 1,38. Рубль кыйла түшүп калыптыр. Банк Азияда доллар 80, рубль 1,38. Доскредо банк доллар 81,5, рубль 1,38. Банк Компаньонда доллар 79,30, рубль 1,38. Капитал акча алмаштыруусунда болсо доллар 81,70, рубль 1,38. Кыргызстан банкта болсо доллар 79, рубль 1,39. Ушул жерде чоң көрсөткүч экен рубль. Сиздер менен Сузак Ньюс каналы болду. Биздин каналга катталып, лайк басып коюңуздар. Баарыңыздарга ийгилик, саламатта болуңуздар.